Ак Суу районунун борбору Чиплак-Ключинка айылындагы бул борбор убагында спорт комплекс катары курулуп, кийин каражаттын жетишсиздигинен көп жыл каралбай турган. Азыр жергиликтүү бюджеттен жана Ысык көл өнүктүрүү фонду тарабынан бөлүнгөн каражатка толук оңдоп түзөөдөн өтүп, калкка кызмат көрсөтө баштады. Аталган борбордо тургундар паспорт, ID карт, юридикалык кеңеш жана нике каттоо тууралуу документтерди ала алышат. Фамилиямды которткону келген, биягач уулу болчу, оф кылдык. Буюрса жакшы, анан ошол санариптештирип атыптыр. Азыр мурда очередти, мындай живой очередь болчу, ошону күтүп жүрчүбүз. Паспортту өзгөрттүм, анан фамилиямды өзгөртүп, сразу загран паспортту да алдым. Бир эле оператор баарын жасайт да, паспортто берген адам ошол ЗАГСтын выпискаларын чыгарып, жарандарды бат обслуживать эткенге эме кылат да. Бул мекемеге биз көчүп келгенде бияка почтанын кассасы да келди, жакын болуп, кассада бир имаратта болуп, жакшы болуп атат. Бул жердеги кызматкерлердин билдирүүсүндө азыр калкты тейлөө борбору толугу менен камсыздалып элек. Жаз айларына чейин ички эмеректер, техника жана башка керектүү жабдыктар толугу менен жаңыртылат. Бизге жарандар келгенде өзүбүздүн маалыматыбызды айтабыз, паспорт боюнча, паспортубузду алмаштырганга, паспортун жоготуп алганда, пропискасы чыкпай калганда биз пропискаларын тактап беребиз. Эч кандай документтерин сурабай болгон гана паспорттун негизинде эле жасатып прописка тургузуп беребиз. Жакында комната матери дагы жарандар балдары менен келгенде балдарын эмизде тургандын бөлмөсү ачылып атат. Азыркы тапта Ысык көл облусу боюнча Каракол шаарында, Жети-Өгүз жана Ак Суу райондорунда гана калкты тейлөө борборлору ачылып иштеп жатат. Жети-Өгүз районунда калкты тейлөө борбору боюнча азыркы ушул жылга планга киргизилген, дагы аларды чоңойтуп, расширение кылганга, толук калкты тейлөө борбору кылып жасаганга электрондук очерети менен бүт стандартка келтиребиз. Ак Суу району боюнча ушул жылдын планында бар, ал дагы жаңы эмеректер менен, жаңы техникалар менен камсыздап берилет. Быйыл Балыкчы шаары жана Түп райондорунда жаңы калкты тейлөө борборлорун ишке киргизүү белгиленүүдө. Ысык көл жана Тоң райондорунда ылайыктуу имарат каралып, долбоорлоо иштери жүрүп жатат. Эжел Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Ала Тоо 24, Ысык көл облусу.